Ассалому алейкум, амансыздарбы, туугандар! Бүгүн число 8-январь 2025-жыл. Ноокаттагы, буюрса, сиздерге түшкө чейинки курс. Достор, жакшы кабар. Буюрса, лайктан басыңыздар, комментарийге жакшы ой пикир калтырып, достор менен бөлүшүп. Рубль уже, буюрса, көтөрүлүп жатат. Кечээ рубль 0,75 эле банктарда, ал эми бүгүн болсо 0,78 болуп калыптыр. Достор, уже банктардын баардыгы, буюрса, бүгүн иштеп баштады. Азыр акырындык менен сиздерге тартып көрсөтөбүз. Сөзсүз лайктан басып, достор менен бөлүшүп коюңуздар. Буюрса, эми рубль 1ге чыгат деген үмүттөбүз. Финанс кредит банкта рубль 0,78, сатып алуу болсо 0,85, доллар 86,85, евро 89 сом 50 тыйын экен. Буюрса, рубль алга. Капитал банкта рубль 0,78, доллар 86,85, евро 90,00. Рубльдун болсо сатып алуусу болсо 0,88. Түнү менен кар жаап, погода сонун болуп. Достор, лайк басып, дагы бир жолу басып коюңуздар. Биздин каналга сөзсүз катталыңыздар, анан биз, буюрса, күн сайын курстарды чыгарып турабыз. Байчүн банкта рубль 0,75. Бул жерде бир аз арзаныраак экен. Буюрса, обедтен кийин көтөрүлүп калат дейт. Калган Коммерческий Кыргызстан банктан 0,75, Доскородо банктан 0,78 экен, Банк Азия банктан 0,75 экен. Акча алмаштыруучу обменкаларды дагы кошобуз. Банктын алдарында элдер өтө көп. Буюрса, рубльде жылыш бар, жакшы жакшы ниеттебиз. Акча алмаштыруучу обменкаларда 0,80 экен рубль. Баардык обменкаларда 0,80ден. Баарыңыздар сак саламатта калыңыздар, тапкан акчаңыздарга береке берсин.